أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Аллах субхана ва таала чексиз мактоолор болсун. Сүйүктүү Мухаммад алейхисаламга Аллахтын саламы жана салаваттар болсун. Ассаламу алейкум. Урматтуу мусулман бир туугандар, биз намаз окуйт экенбиз дагы, намаздын кээ бир каталарга маани бербейт экенбиз, туугандар. Эмне себептен бербейбиз, туугандар? Биз башка нерселер менен алек болуп, намазга дагы анча көңүл бурбай калат экенбиз, туугандар. Себеби кыяматта биздин эң биринчи сурала турган кыяматта намаз болот экен, туугандар. Эгер намаздан өтө турган болсоң, нар жагы жеңил болот. Биз ушундай намаз окуп аткан учурда кээ бир тамгаларыны бурмалап жиберет экенбиз, маанисиге көңүл бурбайт экенбиз, туугандар. Мааниси өзгөрүлүп кеткен болсо, намазыбыз кабыл болобу, болбойбу, биз ушуга маани бербейт экенбиз, туугандар. Биринчи очередь те биз намазыбызды жакшы тууралап алышыбыз керек, туугандар. Эгер ушул видеону көрүп жаткандар болсо, намазыбызды бир көрүп, илимдүү, жакшы бир такыба адамдардан бир сурап алайлы, туугандар. Мына жер мына ушундай болобу, мына жер ушундай болобу деп сурап алыш керек. Эми ойду келди эле жаттап алып окуган, эми бул туура болбойт эми. Бирок аракет кылыш керек, туугандар. Колдон келишинче аракет кылсак, Алла Таала дагы жүрөктөгү кыпындай нерселерди дагы билип турат, туугандар. Ким кандай аракет кылып атат, ким кандай аракет кылбай атат, баардыгын билип турат, туугандар. Ошондуктан, туугандар, келиңиздер, намазыбызга катуу аракет кылайлы, туугандар. Жана бул видеону толук көрсөңүздөр, намаз тууралуу кеңири билип аласыздар, туугандар. Жана Исак ТВ каналына катталып, лайк баскычын басып, кызыл подписчаны басып коюңуздар. Men besh vaqt namoz o'qiyman, tajvid darslari olyapman, Qur'on o'qish va o'zim yodlagan suralarni o'nglash uchun. Bir mavzida eshitib qoldim. Namozdagi qa'da, rukuga borganda aytiladigan so'zlarni xato aytsa, ya'ni talaffuzida xato qilsa, namozi qabul emas deb, kabira gunoh qilgan bo'ladi, dedi ma'ruzachi. Shunda meni namozim xato hisoblanadimi degan savol ekan. Alloh taolo namozlaringizni qabul qilsin, o'rganayotgan tajvidlaringizni, yodlayotgan Qur'onlaringizni Alloh taolo eng go'zal suratda o'rganib yodlashlikka tavfiq bersin. Ana shu eshitgan ma'ruzangizdagi masala shunday bo'lsa kerakki, "Subhana robbiyal azim" degan kalimani rukuda aytilganda ana shu zo harfini o'rniga za harfini aytsa, ma'no o'zgarib ketadi degan masala bo'lsa kerak. Xullas, savol shunday. Eshitayotganlar yaxshilab tushunib olinglar. Namoz o'qiyotgan inson rukuda "Subhana robbiyal azim" deydi. Ya'ni buyuk bo'lgan Robbim pokdur aybu nuqsonlardan degan. Buyuk Robbim, meni buyuk Robbim pokdur degan. "Subhana robbiyal azim" degan. Mana shu zo harfini, tozo bor, bizda izg'i deb keladi-ku. Mana shu zo harfini oddiy qilib aytsa, za qilib aytsa, "Subhan robbiyal azim, subhan robbiyal azim" deb aytsa, nauzubillah. Bundoq aytilmaydi. Agar shundoq qilib aytsa, ma'no o'zgarib ketadi. Ma'ruzada shu narsa aytilingan bo'lsa kerak. Azim deb turib aytadigan bo'lsa, ashaddiy dushmanim bo'lib qoladi. Tushunyapsizlarmi? Buyuk Robbim emas, ashaddiy dushmanim Alloh bo'lib qoladi. Shuning uchun ulamolar nima qilishadi? Mana shu rukudagi "Subhana robbiyal azim" degan kalimani to'g'ri talaffuz qilishlikka buyurishadi. To'g'ri aytishlikka buyurishadi. Ma'ruzadagi aytilingan masala haqiqatdan shunaqa. Kim rukuda ana shu zo harfini o'rniga za qilib aytadigan bo'lsa, xato qilgan bo'ladi. Namoziga putur yetadi, namozi buziladi. Nima qilishlik kerak? Bu bitta so'z, hurmatli jamoa. Har namozda yangi emas. Har namozda boshqacha kalima emas. Bir umr shu so'z aytilinadi. "Subhana robbiyal azim" deb aytiladi. Bir umr. Shunga bir minut vaqtingiz ketadi to'g'rilashga. Yoki 10 minut ketar. Shuni to'g'irlab olinglar, hurmatli namoz o'qiyotganlar. Hammamiz to'g'irlab olaylik. Jumaga borayotganlar ham, hayitga borayotganlar ham, bir mahal o'qiyotganlar ham, besh mahal o'qiyotganlar ham, hammamiz agar o'zimizga ishonmasak, nima qilaylik? Bilgan odamdan rukudagi kalimamni to'g'irlab qo'ying deb so'rab olaylik. Zo bilan bo'ladi. "Subhana robbiyal azim" deb. Agar "Subhana robbiyal azim" deb aytib qo'yadigan bo'lsanglar, unda xato bo'lgan qilgan bo'lasizlar. Ma'nosi o'zgarib ketadi. Azim deganda ashaddiy dushman bo'lib qoladi. Ha? Qanday ma'no kelib chiqadi desa, meni ashaddiy dushman bo'lgan Allohim pokdir degan bo'lib qoladi. Buyuk Robbim emas, ashaddiy dushmanim degan ma'no bo'lib qoladi. Shuning uchun namoz o'qiyotganlar, hurmatli musulmon birodarlar, aybimizni to'g'irlaylik, xatoyimizni to'g'irlaylik. Ba'zi kitoblarda shunday deyilgan: agar "Subhana robbiyal azim" deb aytolmasa, tili kelmasa, zoni chiqaza olmasa, nima qilsin? "Subhana robbiyal karim" deb aytsin o'rgangungacha deyilgan. Shuning uchun hamma namozxon, bunga 1 minut yoki 10 minut vaqt ketadi. Har namozda yangicha aytilmaydi, doim bir xil aytiladi. Shuni yaxshilab o'rganib olaylik, muammo yo'q. Lekin bu masala haqiqatdan bor masala. Mana shu savol berayotgan odam eshitgan masala haqiqatdan shunaqa. Sizni namozlaringiz inshaalloh qabul, balkim siz to'g'ri aytayotgandirsiz. Nima, ana shu namozingizni tekshirtirib oling, rukudagi kalimangizni tekshirtirib oling. Allohu alam bissavob.